Каза болгон Жапаровдун жанындагы 20 жаштагы кыз ооруканага түшүп. Абакта жаткан саясатчы Садыр Жапаровдун 27 жаштагы уулу Дастан жол кырсыгынан алган жаракатынан каза болгонун Ички иштер министрлиги расмий түрдө тастыктады. Жапаровдун эң уулу баласы Дастан мындан 3-4 күн мурун жол кырсыгына кабылып, Бишкектеги травматология жана ортопедия эл мизилдөө борборундагы жандандыруу бөлүмүндө жаткан. Ал алган жаратынан улам жакшы боло албай, бул жашоо менен кош айтышкан. Жол кыймыл коопсуздугун камсыздоо боюнча башкы башкармалыктын маалыматына караганда, жол кырсыгы 22 август күнү кечки саат 22:45 чамаларында Көк Жар конушунда болгон. Дастан Садыр уулу айдап бараткан кырсыктаган мотоциклде 20 жаштагы кыз да учкашып бараткан. Ал кыз азыр ооруканада жатат. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, окуя боюнча иликтөө жүрүп жатат. Баштапкы маалымат боюнча СЭ аттуу жаран айдап бараткан автоуна мотоциклди сүзгөн. 2017 жылы сентябрь айында Жапаровдун 84 жаштагы атасы каза болгон. Жапаровко атасына топурак салып келгенге бийлик тарабынан уруксат берилген. Маалымат булагы чагылган кеже. Садыр Жапаровдун уулу Дастан кырсыкка учураган видеосу. Урматтуу кыргызстандыктар, Чүй ГУВДсы катуу бара жатып токтоп жаткан унааны сүзүп алган деп калп маалымат таратып жатат. Мына бул видео байкоодо даана көрүнүп турат. СЭ аттуу айдоочу стоянкадан артка жылып, артындагы автоунааны өткөрүп, анын артында удай эле келе жаткан мотоциклга капталын тосуп берип жатат. Ал жерден бурулууга мүмкүн эмес. Анткени ал жерде эки катар линия турат. Анысы аз келгенсе, СЭ автоунаасы менен Дастанды тебелеп өтүп, жолдун аркы өйүзүндө турган автоунааны сүзүп токтогон. Өзүңүздөр көрүп тургандай, Дастан эч кандай катуу келе жаткан эмес. Ушундан улам Медет Садыркуловтукундай окуя кайталанып жаткан жокпу деген ой келип кетти. СЭ болсо эч нерсе жоктой көрүнгөн. Бурулуп кеткенге үлгүрүп калам го деп ойлогом деп көрсөтмө берип жатат.